багыштаган, исламдын өнүгүшүнө чоң салым кошкон. Ошондой эле пайгамбар алейхисаламдын жана канча улуу сахабалардын кабры шарифтери болгон. Мына ушул Мадина-й Мунаввараны көрсөткөнүнө, Мадина-й Мунаввараны келтиргенине, мына ушундай ыйык жерлерди зыярат кылдырганына Кудай Таалага чексиз мактоолор, чексиз шүгүрлөр болсун. Эми мына ушул Мадина-й Мунавварадагы зыярат амалдарыны кичине бир кыскача түшүндүрүп кетсек, жана биз группага да таштадык. Мадина-й Мунавварада биз азыр чоң мечитке кирип атабыз, мына айрыкча эркектер. Чоң мечитке киргенде эми бул кийин кошулган мечиттер. Түшүнүктүүбү? Кийин кошулганда, эл көбөйгөн сайын кошулган мечиттер. Негизинен эң табаррук болгон, пайгамбар алейхисаламдын назары тийген, сахабалар өзү олтурган жер кайсы? Пайгамбар алейхисаламдын раузасынын территориясы. Түшүнүктүүбү? Пайгамбар алейхисалам раузасынын өзү эмес, раузасынын жанында, раузанын жанын карасаңыздар минбар турат. Жана саламдашканы киргенде көрдүк, минбардан 5 устун деп айтыптыр. Мүмкүн 4 устун, мүмкүн 3 устун. Түркүктөр бар катар-катар. Мына ошол минбардан 3 устун, 3 түркүккө чейин, бул жак узактыгы, узунчасыначы, узактыгы 100 зира деп тур, тактап айтканда 70 метр. Пайгамбар алейхисаламдын эски мечитинин көлөмү ушунча болгон экен. Мына ошол көлөмдүн ичине кирип намаз окушка аракет кылат. Түшүнүктүүбү? Себеби пайгамбар алейхисаламдын назары ошол жерлерге көбүрөөк тийген. Сахабалар ошол мечиттин ичинде сөзсүз, сиз ошол жерге барсаңыз, ошол бир сахабанын олтурган жерине сөзсүз бутуңуз тиеп, олтурган жерине намаз окуп каласыз иншалла. Ошон үчүн киргенде ошол жака көбүрөөк, ол жака көп кире албайбыз. Өтө тыгын болот. Кирген мезгилде өтө кыйын болот. Эми албетте интизору сола ибада. Бир намазды бүткөндөн кийинки намазды күтүп олтуруп өзү ибадат дейт да. Барганда бир намаздын убактынан кыйла илгери барбасаңыз ал жерге кире албайсыз. Же болбосо бир намаз бүттүбү? Ошол намазды бүтүргөндөн кийин адамдар чыгып атканда кирип алсаңыз, кийинки намазга чейин ошол жерде олтуруп, зикир кылып пайгамбар алейхисаламга салават айтып отурсаңыз, кийинки намазды ошол жерде окуп каласыздар. Эми аялдар кирип атканда болсо, жана группага да биз түшүндүрдүк. Биз 334, 35, 36 эшиктен кирип атабыз. Мына ошол эшиктен киргенден кийин сол жак менен мечит бүтөт. Мечит бүткөндөн кийин туура айдайсыздар. Наркы бетте 360 канчанчы эшиктер. Кыскасы ошол